Анаркүл эмне? Ошонун кырк болуп атканда ошол жерде. Сакунун үйүнө келдик. Анан ошол дагы айтып калдым: Алишер, мен катуу ооруп атам деп. Амалия, сиз. Катуу ооруп атам бул жерде. Кимдер келди? Попробуй дегендей да болду. Эмне салып? Меники режим. Мен эмеге. Пайгамбардан баштап, Нух пайгамбардын үч баласы болгон, үч баласынын үчүнчү баласы Яфис делет, кыргыздар Жапис деп айтып коет. Ошондон эки уул төрөлөт, Туран, Хария деген. Турандын сегиз баласы болот. Сегиз баланын бирөөнүн аты Түрк деп аталган. Ошондон тарагандардын бүт эмеси кандай эме экен. Анан биздин эрага чейин 600-жылдарда Самаркандты борбор кылган Өгүз хан деген болгон, Карахан. Жездем китеп жазыптыр, ошону айтып берип атат. Биякта балдар баш куюк калап атышат. Холодно деп отурсам. Let it go, let it go. Yes, I'm gonna go. Let it go, let it go. Yes, I was missing go. Yes, and breathing down. Холодно деп отурсам. Холод мне не по душе.